Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн Роза эжебиз алдыга дагы бир жолу келдик. Атайын сиздерге азыр алтын бааларын билип берейин, туугандар. Жаңы сериал, жаңы серия, жаңы сезон, жаңы сериясын азыр жалаң калтырып коем, туугандар. Бүгүн сериябызда мындай браслет баасы, туугандар. Ар кандай түрдүү браслеттерди, Роза эжемге жаңы браслеттер келген экен, ошону жалаң калтырып кетем, туугандар. Сиздер видеого лайкты басып, каналга катталбаганыңыздар, каналга катталып коюңуздар. Ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыздар, иншалла, туугандар. Ассаламу алейкум, Роза эже, кандайсыз? Иштериңиз болуп атабы? Бизге ушу браслетти бааларын билип бериң. Жаңы азыр кыздарга мындай сезон келип атат да, туурабы? Той, ошого кандай подарка, кандай браслеттер бар, арзан, кымбат, жеңилден баштап мындай чоң чоң, ооба, новинкаларыңызды көргөзө бериң чаган бизге. Азыр красный алтындан баштайын, а? Майли. Красныйлардан сонундары келип калды. Кайсынан баштайын? Мынакей, мына чынжырге окшош, баягы Кристиан Диордун плетениясы, ошонун браслети келди. Бунда надписи жок Кристиан Диор деген, бул өзү чынжыр мындай. Бул ушундай өзүнчө болот тең бул? Ооба, мынакей замоктор. Замоктору таш менен, таштары менен. Сонун замогу дагы сонун да. Бул канча грамм болот экен бул колуңуздагы? Вообще аябай сонун. Кристиан Диор дедиңиз э, бул бренд? Немеси, плетениясы. Плетениясы Диорго окшош тең. 10,5 грамм экен. 10,5 грамм, 10,5 грамм. 41 500 болуп калат экен. 41 500 сом. Мына, достор, биринчи ушундан баштадык. Полный алтын да. Нык алтын. Так, жакшы, кандайыңыз бар? Анан мындай новинка браслет келди, Шанель, саатка окшош. Бул кулончикке окшойт экен типа, мына үстүндө. Ух ты, вообще бул мына плетениясы дагы аябай сонун экен э, өзгөчө. Жаштарга новинка. О, жаштарга. Бул канча грамм экен? Аябай сонун. Граммы 6,60 экен. Так, 6,60, 26 000 болуп калат экен. 26 000 сом. Арзан экен э, 26 000 сом, 6,60 грамм, достор, Кристиан Диор. Так, дагы кандайыңыз көргөзөсүз? Так, дагы кайсыны көргөзөйүн? Анан чоң аялдарга, апаларыбызга мындай богатый браслеттер бар. Булар, ооба, чоң чоң браслеттер экен э. Көргөзүң да бирөөнү. Мынакей. Ух ты, мына колдо. Ортосу ак алтын менен. Ушунун ак алтыны жогу дагы бар. Вау, мына бирдей экен да экөө э өзү. Плетениясы бирдей. Ооба. Мынанын ак алтыны аралаш, мынанысы мына полный алтын. Ак алтын дагы Россия. Мына полный алтын дегениңиз баягы кичикиракка окшойт э, бирдейби грамм? Жок, бирдей, ушундай көрүнүп атат, ооба, бирдей экөөсү. Ух ты, бул канча сом, канча грамм? 6,13 экен. 24 000 болуп калат экен. 24 000 сом. Ошону полный алтын деген. Ух ты, сонун экен э, 24 000 сом. Сонун. Так, жакшы, арзан экен 24 000. О, азыр 30 канча. Көрүнүшү аябай чоң көрүнөт экен э. Чоң көрүнөт, ооба. Анан качествосу дагы жакшы. Вау, бул эмне, че то необычный экен. Ооба, ошо дагы жаңы келди. Төрт бурчтуу. Бул кайсы бул? Плоский кирпич. Бул бренди кайсы бул? Бул без брендби? Ооба, бул классика. Классикабы? Ух ты. Так, бунуңуз канча грамм, канча сом болуп калат? Төрт бурчтуу. Классика дедиңиз э буну? Ооба, бул классикага кете берет. 7,65 экен. 7,65 грамм. Акчасы ровно 30 000 болуп калат. 30 000 сом дең. Бунун ташы болобу э? Таш. Жок, ташы жок. Ак алтын ошондой көрүнөбү? Ооба. Ташка окшойт. Бул полный красный эле алтын өзү. Ак алтында мындай көзгө окшош кылып краска кылып коет. Өзү кызыл алтын бул. Ооба, полный алтын өзү. Достор, вообще необычный экен ушул. Так, дагы кандай? Мынабыз полный желтый болчу, мына Кристиан Диорчу. Мынакей, эми красныйсы келди. Кристиан Диор, вау. Бул желтый болчубу алдын? Полный желтый болчу, ооба. Красныйсы эми мына жаңы келди. Бул канча сом? Вообще необычный экен. Бул да баягы саатка окшоштор экен, э? Ооба, окшош. Бул азыр ушундай мода болуп атабы, саатка окшош, былай үстү тоголок болуп, баягы браслеттерди? Жок, азыр Кристиан Диор өзү мода болуп атат. Бул 38 000 болуп калат экен. 38 000 сом, Кристиан Диор. Бул граммы канча чыкты ошондо? Граммы 9, азыр тартып берем дагы. Вообще необычно. 9,75 экен. 9,75 грамм. Сонун. Ооба. Так, бул ушундай браслет бар экен, каалоочу. Бул жаштарга эми. Бул молодежный. Молодежный. Анан мына богатый, сонун браслетибиз бар. Чоң аялдарга, апаларыбызга, энелерибизге. Цепочкалар менен бар. Комплект. Бул комплект кылып чогуу алса болот дейм. Ооба. Браслеттин өзүн дегендерге. Бул канча сом? Канча грамм? Дагы болот. 9,85 экен. 9,85, э? 38 500 болуп калат экен. 38 500 сом, достор. Богатый турат да. Ооба. Анан подаркага дагы сонун болот. Аябай сонун. Көрүнүшү чоң көрүнөт экен. Чоң көрүнөт. Чоң эжелерибизге. Так. Анан дагы мына браслетибизди көпчүлүк сурайт. Ух ты! Бунун кольеси дагы бар да, ошол кольенин браслети. Комплект. Бул отдельно браслеттери келди, полный толтура. Бул нык алтын экен, э? Узору ар кандай болот. Так, мына көргөзүп коеюн. Аябай сонун турат, колдо дагы, жарашымы дагы, качествосу дагы жакшы болот. Граммдары кандай болуп атат булардын? Азыр бирөөсүн тартып эсептеп берем. Так, 7,10 экен. 7,10 грамм. 78 000 болуп калат. 78 000 сом экен, э? Вау, 7,10. Чоң экен да бул, нык алтын экен да. Граммы аздары дагы бар, ар кандай грамм бар. 78 000 сом. Жакшы, мына кичинекей, мына граммы азыраак болсо керек мына. Ооба, ошондой, ооба. Где-то 5 граммдан ашыгыраак чыгат. 20 000 тегереги болуп калат ошо. Так, бул жактан бар жогун мынаны көргөзбөйсүзбү? Ал желтый да. Желтый алтын. Желтыйынан илип койдум, ооба. Бул жаңы келди, необычный. Вообще необычный экен, э? Бул аябай необычный. Желтый болсо да көргөзгүң келет экен. Мындай шарик. Ух ты, колдо аябай чоң көрүнөт экен, э бул. Необычный. Жаңы келди, ооба. Жаңы модель. Бул шакеги менен келди өзү. Комплекти барбы, көргөзүңүзчү шакегин. Мынакей шакек. Браслет. Браслет, шакек. Канча сом браслет, канча сом шакек? Эсептеп көрүңүзчү. Шакеги ровно 10 000 болуп калат. 10 000 сом шакеги. Шакегинин баасы 10 000 сом экен, достор. Так, браслет азыр эсептеп берем. 36 500 экен браслет. 36 500, 46 500 сом экен, э? Комплект. 36 500 сом. Браслет 10 000 сом, достор, шакеги. Өтө сонун турат, богатый турат. Үстү гладкий. Сары алтын экен, достор, вообще итальянский. Жакшы, вообще сонун болду. Так, эми бул жактан бар жогун тарттык, э? Мына браслеттерибиз эми немеси жакшы. Арзаныраак. Акчасы анча кымбат эмес. Дайым таап жүргөнү жакшы. Жеңил браслеттерди көргөзүп атасыз азыр, мындай акча орто, ооба. Бул 20 000 тегереги, где-то 21, 19, 19,5 болуп калат акчалары. Медас, мынау кирпич, мынау итальянка, сонун браслеттер ушулар. Арзаныраак. Кирчимал деп коет го ошондой браслеттерди. Ооба. Так, бир бааларын билип беребизби? Келиң, бааларын көрсөтүп беребиз. Ооба. Жеңил кылып. Мына кирпичти билип берейин, а? Ооба. Так. Бул 4,70 экен. 4,70. 18 800. 18 800 сомго, достор, мына браслет. Вау. Сонун браслет. Кирпич деп коет дедим, гүлүн бул кирпич экен, достор. Качествосу дагы жакшы, бул акчасы дагы анча кымбат эмес. Мына ровно 20 000 болуп калат экен, итальянка. Бул дагы өзүнчө сонун браслет. Гүлдөрү. Бул мурунку плетениядан. А, бул эски плетение дейтпи? Бирок өзү жаңы азыркылардан, бирок азыркы алтын, бирок эмнеси, тогулушу мурун бар болчу да, азыр чыгып атат булардан. Так. Дагы мына жерде, мынакей, арзаныраак браслеттер подаркага дегендерге, мына 14 000 болуп калат мыналар. 14 000 сом? 14 000. Мыналар 12, 12,5 миң болуп калат. Арзан, арзан. Арзандары мына, арзан деп сурайт да, мен обязательно. 13, 14, мыналар 12, 11 миң болуп калат. Мыналар 10 миңдин тегерегинде, 10 миңге жетпейт мыналар. 8000, 8,5 миң болуп калат. Браслеттер мына, достор, арзан браслеттер. Роза эже. Мындай жгут браслеттер бар, цепочкалары менен комплект алса болот, өзүн алса болот. Цепочкасы дагы бар, отдельно өзүндө жгуттар, достор. 7000, 8000. Өткөнкү видеодо 7000 сомдон да бирөөнү тапып тарттык да, грамм аз, бир канча грамм. Достор, мына арзандары отдельно мына ошончо турат. Биз азыр мына алды жакшы бренд, жаңы келгендерди жалаң сиздерге тартып калтырып койдук, туугандар. Видеом жаккан болсо, ар дайымкыдай лайкты басып, каналга катталбагаңыздар, каналга катталып коюңуздар. Ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар, иншалла, туугандар. Роза эжемдин бул «Сонун браслеттер баасы» деген сериалды мына ушу менен аяктайбыз, туугандар, секин.